Динге берилгенде жакшылап окугула. Кураны Керимде жазылып турат: «Мен силерге, арабтарга, арабча бердим» деп, арабтарга деп. Эч кандай кийимге тиешеси жок. Биз кыргызбыз. Биз менен тарых боюнча ат салыша турган эл абдан аз. Мүмкүн, еврей ат салыша алат биз менен, мүмкүн, кытай. Ошондуктан өзүңөрдүн кийимиңерди, өзүңөрдүн тилиңерди баалагыла, кыргыз тилин, кыргыздын намысын. Мисалы, дин менен арабтын маданияты, араб тили эки башка нерсе. Арабтардын өзүнө деле дайыма айтам, туура көрөт. Мен Куранды 4-5 жыл окугам калем менен. Мисалы, Алла Тааланын 100 аты бар дейт. 100 аты арабча бар, бирок Алла Таала араб эмес да, кыргызча да аттары бар. Жараткан дейбиз, перистер кудай дейт, биз да кудай дейбиз. И эски кыргыздын аты бар, Манас дастанында айтылган: «Ишенгеним, кийингеним көк темир, ишенгеним бир Теңир» деп. Бир кудай керек болсо бизге убагында Кураны Керимде жазылгандай биринчи билинген. Теңир деген ат дагы бул Алла Тааланын, Аллахтын кыргызча аты, тең деген сөздөн. Азыр тенгрианство деп, анткени бул сөз бизде эле калган. Тең деген сөз, Теңир деген сөз баарына тең мамиле кылат. Бирок керек болсо баарын бир күнү тең деп коет, президентти дагы, бомжду да тең деп коет. Ошондуктан бирөөлөрдү ээрчибей, кийим жагынан, башка жагынан өзүңөрдүн элиңерди сыйлагыла.